Эң негизги ийгиликтерибиз, эң негизги биздин жетишкендигибиз бул акыркы 4-5 жыл болду. Өзгөчө 23-чү, 24-чү жыл десем жаңылбайт болсом керек. Себеби ушул жылдары кандай гана өзгөрүүлөр болбой атат. Үйлөр салынып атат, бала бакчалар салынып атат, жолдор салынып атат, аба жолдору салынып атат, темир жолу салынып атат. Элге камкордук, ушундай камкордук мен канча жылдан бери баягы өкмөттүн ичинде болгон кишилердин биримин. Мындай камкордук элибиз жөнүндө болгон эмес эле. Ошондуктан бул дагы биздин жетишкендигибиз, бул дагы өзүбүз эгемендүү болуп, өзүбүздүн өлкөбүздү өзүбүз түзүп аткан болот да.